Өзгөчө кырдаал режимине байланыштуу Бишкек шаарында кичи автобус маршруттар токтоду. Бирок троллейбус жана автобус линия чыгып жатат. Мэриянын маалыматында кала боюнча 76 автобус иштөөдө. Ал эми Ош шаарында да троллейбус жана автобус каттамдары эртең менен жана кечинде иштеп жатат. Коомдук унаалар күнүнө дезинфекциядан өтүп жарандардын коопсуздугу сакталууда, ал эми жарандарга коомдук унаалардын токтоосу канчалык таасир берип жатат, аны сурап көрсөк. Жакшы эле болуп атат баары жайында. Болот каттаза. Убагында эле келишип атат эми. Мындан артык эмне кылсын дагы. Маршрутка менен келдим, только терде пробка болуп турдум, мурда 1-2 саат турдук байланан. Жаратып отур, эми биз жака троллейбустар жок да, автобустар жок. Кошмазар, Кыял Насаров көчөсүнө келдик. Кыргызстанда 22 марттан тарта коронавирусту жайылтпоо максатында өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Бул режим бир айга созулат. Анын алкагында бир катар чектөөлөр киргизилди. Алардын катарында Борбор калаанын так ортосунда жайгашкан дал ушул Ош базары да бар. Бул жакта продукты сатылган бөлүк гана иштеп жатат. Бишкектеги акыркы абал кандай? Азык-түлүктүн баасы кымбаттадыбы? Аны соодагерлерден сурап көрсөк. Акыркы жылдар баардыгына өзүңөр көрүп тургандай, базардагы эч ким жок. Баары жабылып атат. Продуктылар болсо паника чыгып кетпесин деп продуктыларды болбой иштетип атат, чыгарып атат. Эми баалар кымбаттады, бетке-бетке кымбаттады. 1 сом, 1 сомго, 50 тыйынга. Азыр байкап көрсөңүздөр, ушу жерде бир Кыргызстандын уну жок азыр. Ушунча сатуучулар иштеп атат базарда. Бир Кыргызстандын уну жок азырчы. Бир базарда же магазиндер ал бир Кыргызстандын уну жок. Беришпей жатат. Мына өзүбүз кымбат алганбыз ундар. Ушул ундар бизге 1600 сомдон турду. Аптекалардан башкалардан ушинтип алып сатып келип иштеп атабыз. Ундукун билбейм эми, биз ун деле сатып алчу эмеспиз. Баягы нан сатып жегенден кийин азыр ун алайын, бир 5-6 кило десем 50 сомго чыгыптыр. Еще бир жерде эле сатып атат, ун жок. Бүгүн ун керек болуп калып барсам жок. 1700 чыгып кетиптир. Бул вообще жанакы колунда жок элдерге кыйын эле болот го. Эми айланайын, Кудайды карабайбы? Биз деген пенсионерлер бар, иштеген иштебегендер бар, кантип жан сактайбыз? Өлкө аймагында дарыканалар 24 саат бою иштеп жатат. Жарандарды дары сатуучулар атайын терезе аркылуу кабыл алууда. Бул адамдын ден соолугу үчүн коопсуз. Ал эми фармацевттердин айтымында учурда антисептик каражат жана маска тартыш болууда. Товар келип атат, бат эле на руки 3 маскадан берип атабыз, бат эле элдер алып кетип атышат да. Антисептики у нас бүт эле все министерство распоряжения бергендей эле берип атабыз, на руки по 3 маски депчи, ошо менен алып кетип атышат, жетпей жатат.
Үкмөт жана адистер коронавирус инфекциясын жайылып кетүүсүн алдын алуу үчүн жарандарды үйдөн чыкпоого карантин эрежелерин гигиеналык талаптарды так сактоого чакырууда. Айтолкун Апияева, Бакыт Кошалиев, 5-канал.